Сиздердин ар бириңиздер үчүн мамлекет кам көрөт. Демек, мамлекет көрүп аткан камды кам көрүп аткандан кийин силер дагы татыктуу кызмат кылып бергилегин. Эгерде татыктуу кызмат кылбастан, берилгендик менен кызмат кылбастан, өзүңөр кайсыл бир деңгээлде мыйзамды буза турган болсоңор, жоопко тартыласыңар. Мен дагы эскертип айтып коеюн, жоопко тартыласыңар. Мындан ары аямай болбойт. Эч кимиңердин кылган кызматыңарга, ээлеген кызмат ордуңарга карабастан жоопко тартабыз. Ал эми солдаттардын арасында, мына кызмат кылган контракт солдаттардын арасында, бизге досрочный келген солдаттардын арасында ошол жанагы дедовщина деген, уставдык бузуулар деген болбосун. Ушуну командирлер карап чыккылагын дагы бир жолу, уктуңарбы? Балдар армияга келгенден кийин балдарды кээ бир жерлерде, эми силерден азыр анча андай маселе түшө элек, бирок кээ бир жерлерде балдарды уруп сабап, токмоктоп койгондор бар. Мына кечээ эле Сүлүктүдө ошондой случай болду. Так, эгерде кайсыл бир солдат запка тарта турган болсо, командирин кошуп туруп жазалайбыз. Командирлер, күнү түнү көзүңөрдү албаса ошону карагылагын. Эгерде ошого карабастан дагы бузуулар болуп же солдаттардан, ата энелеринен, солдаттардан ушундай бир кайрылуулар түшө турган болсо, командирлер жазага тартыласыңар, имейте в виду. Мен муну командирлерге айтып атамын. Анан дагы билинбей калып кетет, көрүнбөй калып кетет дебегилегин. Туура солдатты тарбиялаш керек, солдатты даярдаш керек, бирок ошонун баардыгын уставдын чегинде даярдаганга мүмкүнчүлүк бар. Ошону жасагылагын, уставдан ашып кетпегилегин. Анан солдаттарды дагы бир мурда ушунчалык кээде ушундай маселелер болуп калчу эле: бирөөлөрдүн үйүнө барып иштетип, бир жерлерден башка бир иштерди жасатып, солдаттын милдетинен башка ишке алып барбагылагын. Солдаттын милдетинен башка бир айыл өкмөт суранса же болбосо башка бир адамдар суранса, алардын үйлөрүнө барып жардам берип же болбосо командирлердин үйлөрүнө барып жардам берген, курулушка катышкан солдаттарды көрбөйүн. Андай болсо, командир, жооп бересиңер. Мындан ары ушул маселе боюнча өтө катуу карайбыз. ГУВКрден барбы бул жерде, ким бар? Вот ГУВКР ушул маселени катуураак карагылагын, макулбу? Ушуну катуураак карап, көзөмөлдөгүлөгүн. Мен айтып кете беремин, анан силер кайра бул кетти, айтып койду, болду, унуттук деп кайра жосундарды баштай турган болсоңор, катуу жазалаймын. Мындан ары аскердик тартип деген өтө катуу болот. Мына ушундай имаратыңар бар, баардык шарттар бар, кызмат кылганга баардык шарттар турат, а силер болсо кызмат кылыштын ордуна башка нерселер менен машыга турган болсоңор, анда силерди катуу жазалайбыз. Ошону ГУВКР катуу көзөмөлгө алыңыз, макулбу?